Чегарадагы окуяларды көйгөйлөрдү алгачкылардан болуп айтып, чегарачы журналист аталган Арзугүл Галымбетова дүйнө салды. Маркум болгону 38 жашта болчу. 1984 жылы Баткен шаарындагы Базарбашы кварталында туулган. Бишкек гуманитардык университетинин журналистика факультетин 2009 жылы аяктаган. Эмгек жолун 2007 жылы Эхо Манас телерадио компаниясында алып баруучу болуп баштаган. Кыргызстан Обондору радиосунда, КТРК Обо гезитинде кабарчы болуп эмгектенген. 2010 жылдан бери Баткен телеканалында редактор, баяндамачы, ага редактор, диктор кызматында эмгектенген. Ошол эле учурда 2010 жылдан тартып Акипресс агенттигинин Баткендеги өкүлү болуп эмгектенип келген. Ал эми 2014 жылдары 7-нчи каналдын Баткен облусундагы өкүлчүлүгүн жетектеген. Өлкө жана облус аймагынан алынган маалыматтар топтому менен эфирде 65. Маркум Арзугүл Галымбетова мыкты кесипкөй журналист болуп, чек ара аткезчилик, коррупцияга каршы күрөшүү темаларында байма-бай маалыматтарды калктын калың катмарына жеткирип келген. Дайыма адилеттүүлүктү биринчи орунга коюп, чындык үчүн тикеден тик турду. Бүгүн аны жакындары, кесиптештери жада калса, коомчулук, социалдык тармактар аркылуу да эскерип жатышат. Кесиптешибиз Арзугүл Галымбетованын дүйнөдөн кайтыш болгону чынында өтө жүрөгүбүзгө катуу тийди. Анын туугандарына, кесиптештерине, жакындарына чын жүрөктөн көңүл айтабыз. Арзугүл Галымбетова кесиптешибиз бул чын-чынына келгенде Баткен областында чыны журналистика кандай болорун, мыйзамсыздык менен кандай күрөшөрүн көрсөтүп, ага үлгү боло турган, чыгаан кыргыздын керегине жараган күчтүү журналисттердин, кыргыздын патриот кыздарынын бири болчу. Арзугүл, бул Баткен, мен Баткен үчүн жашайм дейт эле, ар дайым Баткен үчүн жашаймын деп. Түнбү күнбү ушу чек арадагы болгон көйгөйлөр болсо, түн болсо дагы уйкусунан туруп барып туура так чагылдырганга аракет кылып, өзүнүн ишин мыкты билген журналист катары билем. Журналисттердин баарын да ынтымакчылыкка чакырып, бири бирибизге колдоо көрсөтөлү деген сөздөрү эми кулагыбызда жагып турат. Арзугүл Галымбетова журналистикадан сырткары коомдук саясий иштерге да активдүү катышып жүргөн. Коомдогу кандай көйгөй болбосун, кайдыгер карабай биринчилерден болуп көтөрүп чыкчу. Дайыма карапайым элдин тарабын талашып, элдин үнүн укту. Кызматынан кыянаттык менен пайдаланган айрым чиновниктердин туура эмес иштерин айтып, алардын тизгинин тартып турчу. Бүгүнкү маалымат биз үчүн өтө оор болду, өтө өкүнүчтүү болду. Биринчиден биз ушул Баткендеги журналистика деп негизилип ушул кыргыз журналистикасында бир оор жоготуу болду десек болот да. Себеби Арзугүл эже мекенчил журналист катары айрыкча мына чек арадагы окуяларды күн түн дебей өзү чагылдырып, мындайча айтканда өзү кандайдыр бир редакциянын ролун аткарып калды эле да. Анын өзүнүн жеке өзүнүн окурмандары, өзүнүн көрөрмандары бар болуп калды. Арзугүл эже кайсы бир редакцияда иштеп аткан болсо, ал редакция башка, Арзугүл эже башка болуп калган эле да. Бул ошол эженин мындайча айтканда чеберчилдиги, журналистикадагы адискөйлүгүн билдирет. Маркум аймактык журналистиканын өнүгүүсүнө өз салымын кошо алды. Ал ачык айрым адилеттүүлүктү, мекенчилдик жана атуулдук сезими жогорку журналисттердин бири эле. Анын эмгеги эл эсинде калып, кыргыз журналистикасында өчпөс из калтырды. Чыр чыккан аймактарда, чек арада чыр чыкканда ордунда тура албай калчу эле, барып ушул элдин коопсуздугу үчүн чырылдап эле чуркап жүрчү. Ушу контрабанда, коррупцияга каршы күрөш боюнча мына ушундай өтө актуалдуу темаларда өзүнүн иш билги, дасыккан кесипкөйлүк чеберчилиги менен калктын калың катмарына маалыматты өз убагында жеткирген чыгаан журналистибиз эле. Биз өтө кайгырып турабыз, ушундай Баткен мыкты журналистинен айрылып калды.
Кесиптешибиз Арзугүл Галымбетованын эмгеги бааланып, мамлекеттик чек ара кызматынын төш белгиси, президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн, облустук телерадио компаниянын жана район шаар башчыларынын ардак грамоталарына татыган, мындан сырткары бир катар сыйлыктардын ээси болгон чыгаан журналист Баткендин сыймыктуу кызы, маркум Арзугүл Галымбетованын элеси эсибизде Баткен телеканалынын эмгек жамааты жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Бактыгүл Мирадилова, Мингүл Көчөрова, Мейдирбек Айдыралы уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.